Быйыл Таш көмүр ГЭСи мерчемделген планга койгон иштери, жазгы ремонттору толугу менен аткарылып бүттү. Жазында биринчи агрегат текущий ремонт, техобслуживаниядан өттү, экинчи агрегат техобслуживание, текущий ремонттон толук кандуу өтүп бүттү и үчүнчү агрегат капиталдык оңдоо түзөөдөн өттү. Таш көмүр ГЭСи толук кандуу баардык күзгү ремонтторун жабат. Ошо менен 10-октябрда уже ОЗПга даяр болот. После проверки напряжения включить свет КЛ6. Таш көмүр ГЭСинин өнөт башчысы болуп иштейм көп жылдан бери. Биздин жумуш түнү күнү ГЭСти эксплуатациялоо, негизги жумуш диспетчер график нагрузкаларды кармоо, частота тока дегендерди, параметрлерди кармап турса. Биздин күнүнө, суткасына средний расход азыр 200 тегерегинде болуп атат. Выработкабыз күнүнө азыр суткасына 2 миллион тегерегинде. Бүгүнкү күндө ОЗП боюнча капиталдык ремонттор толук бүткөн. Таш көмүр ГЭСинде бир агрегат, Шамал ГЭСинде бир агрегат, Чүйгөн ГЭСинде бир агрегат. Трансформаторларды ремонттодук, агрегаттарды ремонттон чыгардык. Негизи кышка толук даярдык бар.